Жогорку кеңештен алдында бүгүн дагы бир митинг өттү. Бул жолу нааразычылык акциясына чыккандар парламенттин тарап кетишин талап кылышты. Алар депутаттар отурган имараттын чыгыш жактагы кирешинде эки катар тизилип, аны маскарачылык аллеясы деп аташып, жумушка келген депутаттарды шылдыңдап тосуп алышты. Эл өкүлдөрү кирип бара жатканда уят, шылдың деген сөздөрдү айтып жатышты. Булар бийликти, мансапты, акчаны көздөгөндөр. Эгер мен болсом, бардыгын таштап туруп кетип калмакмын. Анан бир таңкалыштуусу ошо 120 депутаттын арасында абдан мен сыйлаган прогрессил мүнөздөгү анан мындай өтө маданияттуу саясий жагынан адамдар бар. Анан эмнегедир алар мандаттарын тапшырбай чемкириктер менен кошо кирип чыгып атат. Ошо таңкалыштуу эмне? Жарандык активисттердин алдынан өткөн айрым депутаттар жооп айтып үн ката алган жок. Көбү баштарын салып имаратка киргенге шашышты. Ал эми парламенттин ичинде депутаттарды кепке тартканда алардын көбү эл өкүлдөрүнө карата айтылган сын пикирлер негиздүү экенине макул болуп жатышты. Но чимкирик на русский переводится как тряпка. У них недостаточно воли к жизни, так сказать, я так сказал бы. Иначе бы они должны были принимать, отреагировать адекватно всем тем требованиям общественности. Жогорку кеңештин депутаттарынын дарегине буга чейин эле арганда катуу сын пикирлер айтылып келген. Негизи эле бул чакырылыштын ишин чавал деп баалагандар көп. Депутаттар арасында айрым сабатсыздар, принциби жоктор парламенттин аброюн ого бетер түшүрүп койду дешет. Ушундан улам эл өкүлдөрүнө жаманаттар коюлуп келет. Парламенттик башкаруу эмне экенин биз жакшы түшүнө албай койдук. Анын табиятын да көрө албай койдук. Бирок жеке эле мага эмес да, сенин жаныңда жүргөн кишилерге биз деген үй бүлөндө жүрөбүз да, тууган урукта жүрөбүз, туурабы? Анан барып студенттер менен жолугушабыз, аларга лекция окуйбуз дегендей. Анан бир эле Кыргызстанда эмеспиз да, интернет дегенден каяка барбасаң ошолордун баарын карашат да. Мисалы Кыргызстандан бир делегациясы барып атса, Кыргызстанда эмнелер бар экен деп наиболее посещаемый сайттарды, сиздердин телевидениядагы репортаждын баарын алып көрүп алышат да. Анан сөзсүз түрдө аябай өзүңдү оңтойсуз сезесиң да. Мен мисалы ошолордун баарын көрүп билип, анан кийинки парламентке барбай эле коеюн деген чечим кабыл алгам да. Эл өкүлү Марлен Маматалиевдин айтымында көпчүлүк депутаттар өздөрүнүн функцияларын так аткара алышкан жок. 2010-жылдан бери парламенттик президенттик башкаруу болгону менен чынында президенттик башкаруу менен жашап келдик дейт ал. Анткени кайсы бир мыйзам долбоорун кабыл алууда кээ бир адамдардын таасири күч болгон. 2010-жылы бир жыл гана ачык айтыш керек эми аны элген жашыргандан эмне бир жыл гана реалдуу парламенттик болгонбуз. 2011-жылдан баштап жанагы ар кандай механизмдерди колдонуп атып мындай подручный деп деле койсом болот ошого айланып калдык да тилекке каршы. Андан дагы эч ким жашыра албайт, муну ачык эле айтып коюш керек. Андан көрө анда биротоло ошо президенттик дагы болсун дагы анда биздин толук башка өзүбүздүн мыйзам эле чыгара турган укуктарыбызды бериш керек дагы биз мыйзам менен эле алек болушубуз керек да андайчы. Белгилей кетсек 6-чакырылыштын депутаттары 5 жыл мурда 28-октябрда ант берип расмий түрдө ишке киришкен. Алардын ыйгарым укуктары бир ай мурда аякташы керек эле. Бирок 4-октябрдагы окуядан кийин парламенттик шайлоо кайра дайындалгандыктан алар 7-чакырылыштын эл өкүлдөрү шайланып ант бергенге чейин иштей беришмекчи. Азырынча саясий өнөктүктүн датасы белгиленеэлек. Жаныбекова, Сардар Ашырбаев, НТС.